Урматтуу кыргыз элим, туугандар, ушундай көк болгон көлдүн түсүндөй Хайландер чыгып атат. 2019-жылкы XLE топтомдо. Машинанын баасы өтө шок, достор, 16 000 долларга берем деп атат. Аирбагтары чыккан эмес, болгону ушул алдынан жасалган, капоту менен бампери алмашылып, комплектациясы да өтө жакшы. Машинанын четинен көрсөтсөк, достор, топтому XLE, алдыңкы күзгүсүнүн жылытыкчы бар, PSM датчик, бесключевой доступ. Салонуна келсек, ачык түстөгү булгарадан, спящий режим бар, электробагажник, дистроник, датчик полос. 53 000 миль чакырым жүргөн болгону. Алдыңкы отургучтардын жылыткычы да каралган, төрт дөңгөлөгү аракетте, эки зоналык климат контроль, чоң монитор, ошондой эле люгу да каралган. Аркасы капитанский отургучтары үч ряд, шторкасы да каралган, климат контроль. Карфаксын ушул жерден көрүп алсаңыз болот, достор. Ушул унаа кызык болсо, бизге кайрылыңыз, кененирээк маалымат беребиз. 16 000 долларга сурап атат ээси. Хайландер 2019-жылкы, достор.